Кандайсыздар? Азыр мен Trust Wallet тин ичинде майнинг жандырганды көрсөтүп берем. Бирок башында айтып кое турган нерсе: эч качан мурунку колдонуп жүргөн акчаңыздар бар Trust Wallet ти колдонбоңуздар. Себеби азыр өзүңүздөргө сак болгонуңуздар жакшы. Биринчи кыла турган ишиңиздер: бул жерге киресиздер, браузер деген жерге. Бул жерге, URL деген жерге мен ылдыйдагы ссылка таштайм описанияга, ошол менен кирип аласыздар. Кирип алганыңыздардан кийин мына бул жерди басасыздар. Бул жерди басканыңыздарда сиздерге ушундай окно ачылат. Ачылганда сиздер биринчи мына бул жерди басып алышыңыздар керек. Андан кийин бул жерден Binance Smart Chain ды тандайсыздар. Binance Smart Chain ды тандап, анан бул жерди басасыздар. Басып кирип алганыңыздардан кийин сиздер балансыңыздарда, менин балансымда 5 USDT турат, 5 USDT. Анан BNB, BNBдан азыраак болуш керек сиздерде. Ошол BNBны BNB аркылуу подключение кылып аласыздар бул сайтка. Андан кийин мен азыр майнингди жандырып койгон болчумун. Андан кийин бул жерди басып, анан confirm ду басып аласыздар. Мына менин балансымда 5 USDT турат. Менде азыр эми мен withdraw деген жерди басып, бул жерге 11 деп жазып, анан withdraw деген жерди басып алам. Азыр мен бул жерде 01 деп басайын. Мынакей, менин түшкөн пайдасы бул жака өттү, бул жака өттү. Эми сиздер салган акчаңыздарды, мынакей, менин азыр балансыма түштү, 0.01 которгон болчумун. Азыр бул жака кирип көрөбүз. 5 доллардан, мынакей, майнингден бир саатта мага 0.015 доллар менен ушундай түшүп атат. Бул жерде турган акчаңыздарды, 5 долларды каалаган убакта чыгарып кетсеңиздер болот. Аны чыгарыш үчүн сиздер Binanceдагы именно USDT Binance Smart Chain адрести алып келишиңиздер керек. Бул жерге мен, мисалы үчүн, 5 долларды коюп майнить этип көрдүм. Буну каалаган убагыбызда биз чыгарып алганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Азыр сиздерге кантип чыгаруунун жолун көрсөтүп берейин. Binanceга келип, именно Binance Smart Chain, TRC20 эмес, Binance Smart Chain адресин алышыңыздар керек. Бул адрести алып барып, бул жердеги мен 5 долларды салып майнингке коюп көрдүм, 0.1 иштеди бир сааттын ичинде. Мен эми сиздерге мисал кылып көрсөтүп коеюн. Салган акчаңыздарды пайдасын алып, каалаган убагыңыздарда чыгарып кетүүгө мүмкүнчүлүк бар. Бирок, достор, риск бар экенин унутпаңыздар. Риск аябай чоң, себеби сиздер Trust Wallet ти баягы бул сайтка байлап койдуңуздар. Ичинде бул сиздердин Trust Wallet иңиздерди башкара алат. Ошон үчүн унутпаңыздар ошол нерсеси бар экенин дагычы. Эми подтвердить ти басабыз. Бул жерде кодду терип, биз чыгарууга койдук. Көрдүңүздөр, мен 5 доллар салып, 5 долларды бир саат майнить этип, акчаны чыгарып кетүүгө мүмкүнчүлүк алдым. Азыр бизден акча кетти. Мына, өзүңүздөр көрүп атасыздар, достор. Мен майнить этип, ошо майнить эткен акчамы кошо чыгарып алдым. Менин 5 доллар 01 цент акчам бул жака келип түштү. Бул жактан акчам кетти. Мынакей, бул жактан акчам кетти.